Ассалому алейкум, Машина Кейж каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары, кутман күнүңүздөр менен! Ушул унаа сатылууда, Kia K3, 2019 жылы чыгарылган, Кореядан жаңы эле алып келинген, свежий перегон. Кыймылдаткычтын көлөмү 1.6, бензин, коробка автомат. Көрүнүшү аябай жакшы унаа, таза, краскалары деле таза көрүнөт. Айтылыш баасы 12,5 миң доллар. Камера бар, парктроник датчиктери. Унаа азыр от алып жүрүп турат. Дөңгөлөктөрү да мындай графит түстөгү, төрт дөңгөлөгү тең жайкы, протекторлору аябай жакшы абалда. Ачкычсыз кирүү баскычы алдыңкы жүргүнчү тарапта, эшиктен дагы. Күзгүлөрүндө повторитель поворота. Мына алдыңкы дөңгөлөктөрүнүн абалы. Унаа мындай таптаза көрүнөт. Мындай LED линзаларда, оптикалары, туманниктери да линзада. Жол чийинин ичинде жүрүү радары бул жакта. Анан айтмакчы, мынакей көзгө көрүнбөгөн аймактарды башкаруу дагы бар. Эми салонун өтөлү. Электро күзгүлөр жыйылуу баскычтары менен кошо. Мынакей көзгө көрүнбөгөн аймактарды өчүрүп жандыруу баскычы, көз жол чийинин ичинде жүрүү жана антизанос баскычтары, адаптивдүү круиз контроль, добуш менен башкаруу. Чуркаганы дагы оригинал дейт ээси. 123 351 километрди көрсөтүп атат. Старт стоп, эки аймактуу климат, алдыңкы отургучтардын жылуутусу жана желдетүүсү үч позицияда бар, рулдун жылуутусу жана drive mode. Drive mode бул спорт, эко, норма режимдерге которуу баскычы. Монитору дагы азыр көрсөтө дагы кетели. Аркаңкы камерасын которгузуп, мынакей динамический проекция көрүп атасыздар. Мына бул дагы баягы парковкалаганда аябай мындай ыңгайлуу функциясынын бири. Ушундай менен бир дагы мындай от алып жүрүп турат, ошибкалары жок, кожалары дагы айдоочуда бүтүн. Унаа чындыгында таза, аккуратный экен. Так, 3D поликтерди айтмакчы, баардыгы тең. Мынакей поликтери, арка орундуктары ушундай көрүнүштө, кожалары жакшы. Так, эми так, салонунан ачып калабызбы? А, жок, бул жагынан. Багажный отсек жагы. Багажниги да кыйла кең экен. Мына К3 өзү мындай чакан седан болуп көрүнгөнү менен, караңыздар, кыйла кенен. Бул жагында насосу, клейи заводской, ушулары бар. Жаңы заманбап унааларда көбүнчөсү ушундай насос клей менен коюлуп калган запаскасынын ордуна. Мынакей моторный отсек жагы. Мына от алып жүрүп турат, чаң эле басып калбаса. Өзү ээси деле мындай капотун ачып деле көрө элек экен. Мынакей таптаза мотордун үнүн, добушун көрүп атасыздар. Мынакей теплоизоляциясы да өз ордунда турат. Мына, урматтуу көрүүчүлөр, унаанын сырткы, ички абалын жана опцияларын кошуп көрсөтүп айта кеттик. Эми мындай караганда, азыр базарда эң популярдуу ушул седан болуп атат К3төр. Көрүңүздөр, абалы да аябай жакшы экен. Баасын дагы бир кайталап кетейин: 12,5 миң доллар, бир аз кеми бар, бир гана нак акчага сатылат. Унаа Ош шаарында болот. Азыр ээсинин байланыш номерин айталы. 702. 0702. 65. 65 02. 68. WhatsApp бар. Ооба. Машина KG каналы аркылуу сиздер да ушинтип унааңыздарды жарыялап сатыңыздар. Ош шаарына келген убактыңыздар, мүмкүнчүлүктөрүңүздөр бар болсо, мен өзүм ушинтип жандуу кылып тартып берем. Алыс болсоңуздар, унааңыздарды өзүңүздөр фотого жана видеого тартып, биздин WhatsApp номер 701 118 118ге жөнөтсөңүздөр, биз жарыялап бергени ар дайым даярбыз. Видеобузга лайк басыңыздар. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.